Биздин бүгүн өтө турган темабыз жер бетиндеги суу кабыгы. Жер бетиндеги суу кабыгы деген теманын үстүндө иштейбиз. Азыр биз биринчи суунун жер бетинде таралышы деген маалыматты алабыз. Жер бетинин 71% аянттын океандар менен деңиздер ээлейт. Океан менен деңиздер ээлейт. Болгон 29% гана кургактык ээлейт экен. Эгер де бунун аянтын эсептей турган болсок, бул 5.9 миллион квадрат километр. Квадрат километр. Башкача айтканда, жер бетинин дагы 4% саздар жана дарыяларды ээлейт экен да бул. Саз жана дарыялар. Жер бетинин суу каптап турган бөлүгү ошону менен экөөнү кошкондо бул 75%. 75% жер бетин суу каптап турат экен. Суу каптап турат. Эгер де дагы бир 11% аянтты мөңгүлөр ээлеп жатканын эске алсак, 11% мөңгү болсо, бул каяктагы мөңгүлөр? Бул Гренландиядагы, Антарктидадагы жана тоонун башындагы мөңгүлөр. 11% деп эсептесек, анда жер бетинин 86% суу объектилери, башкача айтканда суу түзөт экен. Жер бетиндеги литосферанын үстүн катмарындагы жана атмосферанын менен кошкондо жалпы гидросферадагы суулардын көлөмү бул абдан чоң болуп эсептелинет экен. Анын ичинен 96.4% бул дүйнөлүк океан. Дүйнөлүк океан экен. Мөңгүлөрдө да бир кыйла суу топтолгон, жер алдындагы суулардын көлөмү баалаш кыйын, бирок болжол менен бир 23 миллион куб километр суу бар деп эсептелинет экен. Жер бетинде түшкөн күндүн энергиясынан жана ордук күчүнүн таасири астында жаратылыштагы суулар үзгүлтүксүз кыйын аракетте жана суунун дүйнөлүк айланышы аркылуу бири-бири менен активдүү байланышта болуп, бирдиктүү системаны түзөт. Муну менен бул биз билебиз, суунун чоң айланышы жана кичине айланышы деген эки айлануу бар экенин биз билебиз. Суунун айланышына байланыштуу жаратылыш сууларын үзгүлтүксүз жаңырып турат. Бирок ар кайсы суу объектисинин жаңыруу мөөнөтү ар башка. Эң активдүү жаңырып туруучу туруучулар бул атмосфералыкнын жана агын суулар, бул дайыма жаңырып туруучу суулар болуп эсептелинет экен. Жаратылыштагы суунун айланышынын негизги звеносу океан менен кургактын ортосундагы суу алмашуулар. Бул процесс кургактыктагы таза суулардын жалаң сандык жагынан толуктоосун камсыз кылбастан, алардын сапаттык жагынан жогорку деңгээлин камсыз кылат экен да. Таза суунун негизги булактарынын бири агын суулар, биз муну билебиз. Агын суулардын эң маанилүү өзгөчөлүгү суунун айланышынын натыйжасында үзгүлтүксүз жаңырып туруусу. Агын суулар жалаң эле калыбына келүүчү дарыя сууларынын ресурстарынын маанилүү мүнөздөнүүсүн болгондон, көлдөрдүн суу сактагычтарында сууларын жаңыртып туруучу фактор катары эсептелинет. Бул суунун жер бетинде таралышы боюнча маалымат болду. Эми кийинки маалыматыбыз бул суунун мааниси. Суунун маанисин биз баардыгыбыз тең эле билебиз. Суусуз жерде жашоо жок. Ал эмес тиричиликтеги заттардын жалпы массасынын, баардык заттардын массасынын 3/2 бөлүгүн бул суу түзөт экен да. Же болсо суудан турат экен. Биздин организмибиз дагы көпчүлүк бөлүгү суудан турат. Мисалы үчүн аба жок шартта тиричилик болушу мүмкүн экен да. Мисалы анаэробдук микроорганизмдер абасыз жерде деле жашай берет экен. Ал эми суусуз жер шарында таптакыр тиричилик болбойт экен. Академик Вернадский айткан экен да, суу жана тиричиликтеги заттар генетикалык байланышта уюштурулган жер кыртышынын бөлүгү деп. Бул биосферадагы жүрүп жаткан биосфераны ала турган болсок, биосферада жүрүп жаткан заттардын алмашуусунда жана энергиянын агымында суу эң маанилүү компонент болуп эсептелинет. Суусуз тирүү организмдер заттардын алмашуучу жүрүшү мүмкүн эмес. Ошондуктан жаратылыштагы суулар башында кайдан пайда болгонуна карабай,
заттар алмашуу процесси боюнча тирүү организмдер аркылуу өтөт. Эгер де тиричиликтин башталышы 3 миллиард жылга жакын болсо, жаратылыштагы суунун бардыгы жок дегенде 99% биогендик болуп эсептелинет. Анткени жашоо бул жашоо суудан башталган. Башталган. Бул биохимиялык реакциялардын бардыгы тең. Биохимиялык реакциялардын бардыгы тең. Суунун катышуусу менен жүрөт экен. Микроорганизмдердин жалпы массасынын 80% бул микроорганизмдердин 81% суудан турат экен. Адам баласынын дене ткандары бул адам баласынын дене ткандары 70%ге чейин суудан турат экен. Ал эми кандын 79% суу экен. Демек биздин организмибизде жүгүрүп турган кандын 79% суу экен. Ал эми бул 8 айлык төрөлөлүк баланын салмагынын 81% суу экен. Мына суунун эң негизги мааниси бул организмдердин негизги составы бул суудан турат экен. Дагы бир кызыктуу маалымат. Медузанын 99.9% суудан турат экен. Мына биз суунун мааниси жөнүндө кыскача маалыматтарды алдык. Андан кийинки бул адам баласынын сууну пайдалануудагы негизги багыттары бар экен. Мына ошол кайсы багыттар экенин азыр биз карап чыгабыз. Адам баласынын сууну пайдалануудагы негизги багыттары. Биринчи багыты бул жөнөкөй суу керектөөлөр экен. Жөнөкөй суу керектөөлөргө эмнелер кирет экен? Жөнөкөй суу керектөөлөргө бул суунун бир бөлүгүн буруп кетип пайдалануу. Бул жерде деле суунун санына же сапатына зыян жок, бирок кургакчылык климатта агым суунун бир бөлүгүн буруп кетүү негизги дарыянын аягында экосистемаларга таасир тийгизиши мүмкүн экен. Демек, бул сууну буруп кетүү экен. Мисалы, Амудария менен Сырдарьянын суусун буруп кетүүдөн аралдын алабында бир топ кыйынчылыктарды туудуруп жана экологиялык катастрофага чейин алып келген да. Буга мисал бул Арал деңизин келтирсек болот экен да. Анткени Аралга куйган Амудария менен Сырдарьяны сугатка алып кеткен дагы натыйжада Арал деңизинде катастрофа болгон. Сырдарьяга. Анткени булардын суусунун бардыгы тең сугатка алып кеткен. Жөнөкөй суу керектөө. Татаал суу керектөөлөргө эмнелер кирет экен? Татаал суу керектөөлөргө суунун бир бөлүгүн буруп кетип, кайра саркынды жана таштанды суулар менен кайруу экен да. Муну жөн эле буруп кетсе, муну саркындуу суулар менен кайра кайруу экен да. Көптөгөн экологиялык проблемалар ушул багытта. Өнөр жайда пайдаланган суулар булганыш болуп чыгат. Демек татаал суу керектөөлөр деген биринчиси сууну буруп кетет экен. Сууну буруу. Ошону менен эле катар бул жерге өнөр жайдагы кир сууларды кайра кайруу экен да. Кирди кайра кайруу экен. Аларды тазалоодон өткөрбөй жаратылыштагы сууларга кошуу кийинкилерди булгап пайдалануудан чыгарат экен да. Сугат ишинде пайдаланган саркындуу сууларды да бир жака агызыш керек. Анткени ал суулар топурактын туздарын жууп келип, минералдашып калат.
аларды тазалабай туруп кайра суугатка пайдаланууга болбойт экен. А үчүнчү багытында болсо кайра кайрылбаган суу керектелет. Бөлүнүп алынган суу суу чогултуучу аянтына кайра кайтпай жоголот же башка суу чогултуучу аянтка өтүп кетет. Мындай суу керектелер суу ресурстарын азайтат, бирок өзүнүн алабында экологиялык проблемалар чыгарбайт. Кайрылбаган суу керектелер коммуналдык чарбада, айыл чарбасында болушу мүмкүн экен. Демек бул биз үйдө пайдаланып аткан коммуналдык чарбада жана сугатта бул кайра кайрылбаган суу керектелер болуп эсептелинет экен. Сууну пайдалануудан дагы көптөгөн проблемалар кесилип келип чыгат экен. Ал проблемалар табигый жана техногендик болуп экиге бөлүнөт экен. Табигыйды биз билебиз, бул жаратылыштын кырсыктарынын натыйжасында болот. А техногендик болсо, бул адамдын таасири астында суунун булгануусу жана проблемалардын келип чыгышы экен. Мына бүгүн балдар, биз силер менен жер шарындагы суу кабылы жөнүндө маалыматты алдык.